Ассалам алейкум, туугандар, балбандар! Жергеталдамын. Жергетал айылы, Сузак районуна караштуу, Жалал Абад областы, туугандар. Жергеталдан ушу жерди атып көрсөтөбүз, туугандар. Кашкасы да бар экен кичинекей. Шеп, тынчсызбы, барсызбы? Оорубайсызбы, жакшы жүрөсүзбү? Аттын күчтүүсүн таап алдым деп кабарладыңыз эле бул. Аттын күчтүүсү колго тийип калды. Аттын күчтүүсү колго тийип калды дең. Бир бастырып коюңуз, анан айтып бериңизчи. Оңго, солго бастырып коюңуз ушул жерден. Бияка жүз бастырып коюң, а? Мына, туугандар, өзүнөн кадам таштаган бул. Камчы сүйүп беришат экен бул, туугандар. Түз бастыра бериң ары, түз бастыра бериң. Бул жашы канча болду, ака, бул аттын? Жашы бышты. Жашы бышты дең. Азыр сай элек али. Азыр элек. Ооба. Улагы күчтүү деп атасызбы? Улагына бир эки жолу салынды. Улаккачы. Эми көп эмес, эки жолу өзү салдык да. Жакшы, өтө жакшы. Жакшы барып атабы? Ооба, жакшы, барыштары жакшы. Коркпой этпей, тайманбай жакшы барат экен. Өзү ата теги каяктан бул эми? Ата тегин билбейм, ушул жерде бир бала буну кулунунда энчиге алып келген. Кулунунда энчиге алып келип, анан акчага неме кылып сатты. Сарыгыптың? Зарыгып, ооба. Анан ушул кулундан баштап эле ушул айылда чоңойгон ат. Жоошпу? Жоош, караган. Чачтыгы жокпу? Жок, чачтыгы андай тиштеп тепкени жок. Кичине баягы бир эки күн туруп андай ойнойт, мындай сүдүрөп ойнойт. Зеригип десеңиз, э? Так, туугандар. Так, жанар. Мына, туугандар, аузу жок, үстүндө дагы, астында дагы. Көкүрөктөрү, туугандар. Туяктары. Топко барышы жакшы дең мунун. Жакшы. Ошондо топтун улагына гарантия бере алабыз мунун? Эми бул бышты нерсе, улагына барганда 100% гарантия деп айтыш кыйын да. Ооба. Жаш нерсе бара берет. Бирок ушул бойдон тарбиялап, ушул бойдон калып кеткен болгон болсо, гарантия болот. Кудай кааласа? Кудай кааласа. Азыр ушул топто ушундай кечте кеткен болсо жакшы барат. Буну жакшы барды да. Ооба, буну эгер улагы 100% гарантия дегендей, бул чоң ат эмес. Ооба. Бул бышты быйыл салынып атат да. Такшал элек бул деги. Такшал элек. Бул эки жолу салынды, эки жолу тең жакшы барды. Жакшы экен анда. Ошондой, туугандар, мына. Буну бир кожомкул көрө турган болсо, ал чоң атты чапкандай чаба берип, жана чоң улактарда жыгылып, тебеленип калып, коркуп калышы мүмкүн бул, туугандар. Нары бастырып коюң, көтөз бастырып коюң. Аркасынан бир көрөлү. Өспүрүм нерсе экен, туугандар, бул. 3 жаш, бышты. Улакка салып текшерилип көрүнгөн, жогун жолуп экен өзү дагы. Кана бир нары бери бир какалап коюңуз, ака. Я жаныбар. Бери уруп коюң. Туруп зеригип калды да, туугандар, бул. Газы күчтүү экен бирок. Нары бери уруп коюңуз, ака, оңго солго буруп коюңуз кана. Ордунда эле секин буруп кое бериң. Я жаныбар. Бир оймо чийме кылабызбы? Оймо чийме кылабызбы бир? Жок, туруп калды. Туруп калды дең. Азыркыда ал бир эки жолдо какалап коюң анда. Я жаныбар. Такса кирет экен да, жаныбар. Бул пушты экен эми, туугандар. Бул пушты экен, туугандар. 3 жаш пушты, кудай кааласа, такшалуу ат болсо, жакшы үмүт кылабыз, жакшы ат. Я жаныбар, тебелеп кетиң эми мен. Ака, болду, кыйнабаң. Кыйнабаң турган нерсени. Канча эми жабыштырып сүйлөсөк? Жабыштырыңызчы бир. 270 миң ками бар. Ками барбы? Ками бар. Кыйла эле ками бар. Жакшы эле ками бар дең, э? Ооба. Ошондой, туугандар. Анча мынча бир аралатып бере бересизби, ушул жердеги улактар болсо, а? Ооба. Көзүнүн алдында мына. Көзүнүн алдында аралатып берсе, аралатып бере берем. Ошондой, туугандар. Ат жаныбар эшик тандайт бирөөнүн эшигин, ат акыр тандайт, туугандар. Анан жаныбар турганын көргүлө. Ошондой, туугандар, 270 миңге коюлду. 270 000, 5000 сом кем, 3000 доллар болот экен, туугандар. 5000 сому кем, 3000 доллар болуп калат экен. Долларга сурагандарга. Ушул жерди кашка ат болду, Жергетал айылынан, туугандар. Тынч болла, бар болла, туугандар. Биз кезектеги атка барып, кезектеги атты көрсөтөлү. Туугандар, мына ушул жерден дагы бир ат чыгып калды. Муну да тартып көрөлү. Ушул видеого кошуп. Муну мен көрүп, пышты кунанбы, пыштыбы деп атсам, бул жаныбар эки асы ат экен, ака. Ооба, эки асы. Жазга эки асы. Тапанча экен да бул. Тапанча. Тапанчанын эмнеси бар, ака? Тапанчанын теке булагы бар. Теке булагы бар. Теке булагы бар. Эми Уурдаган карасаң ыңгайлуу экен да бул, а? Нарагыраак бассаң, нарагыраак бассаң. Беш бешке жакты. Беш бешке жарай берет дейт, туугандар. Тапанча курч экен бирок. Тияка бияка оңго солго бастырып коюң, оңго солго. Эки асы экен. Мына бой башын көрүп турасыңар өзүңөр. Азыр дагы тыпырчылатып койбойсузбу, тилим дагы айланбай калат менин. Жөн тартпай атканда жаза катуу патырап атты эле. Тартып баштаганда анча тыпырчылабай калат, туугандар. Тапанча эки асы, 5 жашта, туугандар. Мен муну 3 жаштагы пышты деп ойлопмун. Оңго солго турган жериңиз оңго солго коюп коюң. Ооз элпекпи? Ооз элпек. Оңго солго канат поворот. Ат жаныбар напорду көрүп атасыңарбы мына? Жартылдап жүрүп бурулат. Оозун кагып коюңузчу жөн эле, оозун эле кагыңызчы. Ичине теппең. Канча, ака, бул? 100 000 кеми бар. 100 000 кеми дагы бар дең. Ha, болду. Кемин сүйлөшөсүңөр. Така улагы бар. Тека булагы бар. Айылдагы улактарга жарайт да. Өзү барып чаап жүргөнсүңөр да муну. Ооба, бул эми базардан келген. Келгенине бир айдай ойлонуп калды. Бир эки жолу чабылды, тек улактарга салынып көрдү да. Жакшы экен. Дарбызын жардыңар. Ооба, бою эле кичинерээк болсо, а так. Жаш балдарга сон экен да. Жанагы айылдагы эрмек кылганга. Ооба. Эңилген. Дагы экен. Жыгылышы бул. Ошондой, туугандар. Повороттор. Ооба. Ошондой, туугандар. Экинчи атка сизге чала берсинби? Чала берсин, ооба. Ушул бир эле номерге чала бересиңер, туугандар. Ушул коштан ат экен. Акам сата беребиз дейт. Мен сатып берем. Ушул жака келип калдык эле, тартып атканыбызды көрүп. Мындан дагы чыгарып койбойсуңар деп калды, туугандар. Ошондой, туугандар. Эми Октябрьский жака барайын эми, ошол жерден аттар бар эле, аяктан көрсөтөйүн эми, туугандар.